Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам күн сайын 100 жолу тооба кылат эле, истигфар кылат эле, күнөөлөрүнөн кечирим сурайт эле. Болбосо күнөөсү жок, ошентсе дагы 100 жолу дейт. Ошон үчүн келиңиздер, баарыбыз зикирлерди бекем кармайлы, сааркы, кечки зикирлерди бекем кармайлы. Ушул бизди куткарат кабырдан. Зикирден өткөн куткаруучу амал жок. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айткан бакияты салихат. Бакият салихатты билесизби? Эмне? Караңыз, Аллах Куранда мындай дейт: «Ал малу вал банун зинатул хаяти дуния, вал бакияту салихат хайрун инда раббика саваба ва хайрун амала». Мал мүлк, мына кийимиңиз, саатыңыз, акчаңыз, атыңыз, машинеңиз, байлыгыңыз, сарайыңыз, долларыңыз, сомуңуз — бул дүйнөнүн бир кооздугу эле, сизге жардам бере албайт. Бул мал мүлк, бала чакаңыз, небере чебереңиз, кыздарыңыз, уулдарыңыз сизге жардам бере албайт. Дүйнөнүн кооздугу, мындай эле чырайы. Сиз үчүнчү, сиз менен түбөлүктүү кала турган, сизге түбөлүктүү жардам бере турган, кабырда дагы, махшарда дагы, пулсиратта дагы, Алланын алдында эсепте дагы, бейиште дагы ал бакияты солихат. Пайгамбарыбыздан сурады: «Мал бакияты солихат, я Расулаллах?» Бакияты солихат деген эмне деди. Пайгамбарыбыз айтты: «Субханаллах, альхамдулилля, ла илаха иллаллах, Аллаху акбар, ла хаула ва ла куввата илля билля». Ушул бакияты солихат экен. Ушул зикир сиз менен, биз менен каерге барсак дагы бирге калат экен, каерде болсок дагы бирге болот экен. Түбөлүктүү сиз менен бейиште ушул, кабырда ушул. Мал мүлк, бала чака биз менен кабыр менен, биз менен болбойт. Ушул болот биз менен, ушул бакияты салихат калат биз менен. Ошондуктан саар, кеч сөзсүз жүздөн айтайлы пайгамбарыбызга салават, өзүбүзгө истигфар, тообаны, зикирди таштабайлы. Куран окуганды үйрөнөйлү, Куран менен Аллага жакындап, Куран менен жүрөк тазалайлы. Курандан өткөн жүрөк тазалай турган нерсе жок дүйнөдө, Курандан өткөн шапаат кылуучу жок акыретте. Ошон үчүн Куранга көңүл буруп, күн сайын аз болсо да жарым саат, бир саат Куран окуйлу, аракет кылайлы. Аракет кылабызбы, иншалла?